Бүгүнкү күндө Толкунбек Абдыгулов ушул жаңы технологияга тормоз болгон үчүн кетти деп дагы айткым келет. Здесь идет подмена понятий, да? Пытаются под финтех подогнать то, что по сути не является финтехом. Нигде в мире нету такого прецедента, чтобы хранилища Национального банка использовались частными компаниями. Второе, в соответствии с законом и нигде в мире нету, чтобы Центральный банк открывал счета и обслуживал частные предприятия. Это все очень опасно для Национального банка и для страны, потому что везде, если это пройдет, в рекламе будет присутствовать имя Национального банка. И наше население может, не разобравшись, подумать, что это делается государством и Национальным банком. Компания, которую мы сейчас Улуттук банктын төрагасынын компетенттүү эместигин мына турмуш өзү көрсөттү. Мен кайра айтып атам, сиздер мына эл журтка дагы айтып коеюн. Улуттук банк бүгүнкү күндө Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов мына 7 жылдан бери биздин финансовый секторду талкалап салды. Ошондуктан буга мен парламенттин чогулуштарында да айттым, буга баа беришибиз керек. Бүгүнкү күндө эгер ушул нерсени аягына чыгарбасак, бүгүнкү күндө биздин экономикабыз аксаган боло берет. Ошондуктан дагы түз кайрылгым келет. Ушул трибунадан Толкунбек Абдыгулов, сиз эгерде реформага барбасаңыз, өзүңүздүн оюңузду өзгөртпөсөңүз, бүгүнкү күндө кыргызстандыктардын турмушу эч качан өзгөрүлбөйт. Фролов деген бұл Номозбанк менен байланышкан. Номозбанк бұл күнтөрдөн алтынды көп жылдан бери алып жүргөн банк, билесиздер. Ал Северная казна деген банкты банкрот кылып, болгону бир машиненин баасын салып, мына Коммерсант 2009 жылы жазып атат. Фролов бул абдан сомнительная личность. Буга кайта жаңы банк ачканга биз таң калып отурабыз деп.